президент садыр жапаров кмшга мүчө мамлекеттердин ички иштер министрликтеринин кеңешинин отурумуна катышуу үчүн чолпон ата шаарына келген ички иштер министрлерин кабыл алды мамлекет башчысы меймандар менен учурашып ааламдашуу жана технологиялык прогресс доорунда шериктештиктин өлкөлөрү заманбап реалдуулуктарды так түшүнүү менен евразиялык мейкиндикти тынчтыкты жана бейпилдикти камсыз кылуу үчүн зарыл болгон күч аракеттин жумшап жатканын белгиледи бул контекстте өлкөнүн ички иштер министрлиги укук коргоо чөйрөсүндө коюлган тапшырмаларды чечүүнү камсыздоо ошону менен бирге садыр жапаров өлкөнүн ички иштер министрликтеринин потенциалы анын заманбап чакырыктарга жана коркунучтарга даярдыгын толук көрсөтүүгө жарандардын укуктарын эркиндиктерин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын камсыз кылууга мүмкүндүк берерин белгиледи президент садыр жапаров бүгүнкү биргелешкен жыйын кылмыштуулукка каршы күрөштө кызматташууну өнүктүрүүгө салым кошкон дагы бир кадам экенине ишенимин билдирди министерство внутренних дел кыргызской республики Четелдік элдик өнөктөштөр менен кызматташуу көп тараптуу жана эки тараптуу форматта анын ичинде кмш өлкөлөрү менен кеңейип жатканы бүгүнкү биргелешкен жыйын кылмыштуулукка каршы күрөштө кызматташууну өнүктүрүүгө салым кошкон дагы бир қадам. жалпы коопсуздукту жана стабилдүүлүктү камсыздоо маселесинде шериктештиктин ички иштер даярдалып жатқан жана жасалған кылмыштар жөнүндө маалымат алмашууда қылмыш куугунтугунан качкандарды издөөгө көмөктөшүүдө биргелешкен машыгууларды өткөрүүдө ошондой эле ыкчам издөө жана алдын алуу иш чараларында өз ара аракеттенүүсүн улантуу мындан кем эмес мааниге